Бир туугандарым, атагайын туугандарым. Бирөө да киришпейт, бирөөнү да кириштирбейм. Атайлап ушу Жээнбеков бул Бакиев болуп калды. Бир туугандай бийлеп атат, тейлеп атат деп айтып атышат. Андай жок. Менде эч качан, эч качан. Менде эч качан үй бүлө башкаруу деген болбойт, бирөөнү кириштирбейм, туугандар. Билип калсам, ага катуу чара көрөм. Аны баардыгы билет. Бир туугандарым да билет, тегерегим да билет. Бирок менде азыр тууган көбөйдү, дос көбөйдү, ар жерден чыгып атышат. Мен тааныбаган да. Мен тааныбаган, больницага барып, аяка барып, бул жака барып, мен тууган улам кызматка тургандар булар көбөйбүз. Мен айтып атам министрлерге, өзүмдүн аппаратка айтып атам, премьерге да айттым, баарына айтып атам. Мен айтпайм дагы деп. Ошентип айтса, аларды алып келгиле да камагыла деп атам. Аферисттерди андай болбойт.